Özgöçü Kırdaaldar ministri Boobek Ачыкеев облус аймагын кыдырып чыкты. 19 май күнү Баткен облусунун аймагында катуу жааган жаандан улам сел жүрүп, сел суулары турак үй жана социалдык объектилердин короолоруна да кирген. Жеринде таанышуу үчүн Кыргыз Республикасынын Özgöçü Kırdaaldar ministri Boobek Ачыкеев Баткен облусунун Лейлек районунда болуп калыбына келтирүү жана тазалоо иштери менен таанышты. Акыркы 2022 жылы бизде аябай кырсыкка көп жылдуу болуп эсептелет. Бул жердеги Ош областтагы, Жалабат областтагы эмеу 19 майдагы жаандын кесепетинен мавадыр селдин болгон зыян жумушун биз көрүп атабыз. Эми жакшы жагы эч кандай адамдын өмүрүн эч жерден алган жок. Болгон эле ошо экономикалык жана финансалык зыянды гана тартып атабыз. Азыркы ошо селдин жүрүшүн көрсөк, бул жерде биз основной катрандын жолун, баул жолун жабылып калып атат. Буга алдын ала жүргүзө турган жумуштар боюнча өзү Кыргызстанда 3000ден ашуун ушундай кырсыктуу колотторубуз бар, жерлерибиз бар. 3000'de aldın alı cumuş kalp paroga biz mümkün bir şey çıkmaydı. Sevdiğinde bu finansalıkta gayvay çok talaptı, talap kılat. O şunda öyle adamların küçüğünü talap kılat. Bırak biz karşı cede o şunda öyle aldın alı cumuşların cürgüz böyüz. Buna az gel aytıp kadam caydıyla garap çıktık. Ayırdı buna 3 özü üstün sel tosmaları olsa. Ayva cakşı cumuş verip hiç kanda ziyan da dap geldirgen yok. O şunda öyle sel ötközücü kandallarımız cakşı işte жолду буквально бир жарым эле саатка жапкан. Бирок тилекке каршы мына катрандын жолундагы азыр биздин алдын ала жасай турган жумушубуздун дамбанын мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Селдин күчү ушунчалык катуу болгон, что курулган дамбабызды ыргытып аркы бетке чейин чыгып кетип атат. Эми буга жараша биз азыр ойлоп атабыз, өзүбүз изилдеп пристава карап чыгабыз. Будан ары мен проектный группаларга тапшырмаларды берем. Гидрологторго тапшырмаларды берем. Алар келтирип канчалык кубалыкта келген сел, канчалык суу келген ошолордун баарын эсептеп туруп, өздөрүн сунуштарын беришет. Ошого сунушка жараша сөзсүз муну жаңдан эмдигисинде кайталанбоо тууралуу жумуштарын жүргүзөбүз. Мен ойлойм, биринчи иретте биз курулган көпүрөнү сактап калышыбыз керек. Буга бир нече жумуштар жүргүзөбүз. Экинчи иретте жол жана суугат каналын сактап калган аракетибизди жүргүзүбүз керек. Үчүнчү иретте ошо Баул айылына айдаган жүргөн жолубузду ошо өзүнүн калыбына келтирип, унун дагы сактоо жолдорун ойлонуштурабыз да. Эми бунун жыйынтыгы мен ойлойм, ошо проектный группа келгенде бир 10-15 күндө өзүнүн сунуштарын бериш керек. Ошолордун алкагында биз жумуштарды жүргүзөбүз. Сел жүргөн аймактарда болгон министр жергиликтүү эл менен жолугушуп, алардын суроолоруна жооп берди. Ошондой эле аткарыла турган жумуштар боюнча протоколдук тапшырмаларды коюп, жумуштун аткарылышын өз көзөмөлүнө аларын билдирди. Кечеги жамыр өтө катуу жамыр болду. Сел аябай катуу келди. Мына ушу сай менен толо сел келди. Мындай мурда мунчалык көп сел болгон эмес. Өтө келди. Bir kança yoldoğu maldardı alıp gitti, elge ziyan oldu da. Arıklar da alıp gitti. Bu yer emes. Bundan astıcakta tamarka, cellerge kir, ol yerde alıp gitkendir de var. Ondan çıkar bana elge su kete durgan, bana latok su kete durgan. Hazır şu vakta elge öte su zarıl. Yegin ekkendir geç. Bu latok da alıp gitti. Hazır bana minister, MCH ministeri, özü keltir. Bu cakşı özü közümenin körüp kanday kılış gerek, kan toş gerek, kanday jardam kılış gerek de aytıp atar. Rahmat bu kişi geçe. Özü kelgen için rahmat. Öz közümenin körgen başkaça. Bürüden ukkan başkaça da. Hala ki oruçlar da var ya. Min ukkandan bir körgen cakşı degen de bu kişi öz közümenin körüp ay şuğa karata biz jardam bereviz, spesialistleri yönetiyoruz de. Bu cakşı biz için. Atacağınızı ait basınız. Atım bana şu Ушу жерлик болом, мына ушу Лейлек айыл өкмөттөн болом, Коргон айылынан. Атым Кадыров Туршуналы.
Selge akkan 70 baş koy eçki kömüldü. Keçe 19 may günü saat 19.30'dar çamasında katı ucağın jağından ulam Leylek rayonuna karıştı Katıran Aylı Hükmetü'nün bağlı aylığında sel jürüp Maydan malcandıktarın tağırağı koy eçkileri de ağızıp ketken. Jerine rayonduk veterinardı kızmatınan 2 kızmatker jana jekemençik Mercedes-Benz 312 ülgüsündögü buna tartılıp 70 baş koy eçki kömüldü. Uçurda jerinde jarandık korgonuu komissiyası tarafından tiyeşelüü iş-çaralar jürgüzülüdü. Leylek rayonunda keçe günü ушул жамгырдын артынан силкетип, өзүңөргө белгиндей бул жолду бузду. Ошондой эле бүгүнкү күндө 327 алдын ала койлор жок бүгүнкү күндө агып кеткен селге. Бул алдын ала боюнча ал эми ошонун 70'i табылып, азыр 70'i ал көмүлдү. Азыркы күндө дагы тактоо иштери жүрүп жатат. Мындан дагы көбүрөөк болушу мүмкүн. Leylek rayonu memleketlik administrasyasının hakimden birinci orun basarı Taşbaltaev Abdurashid Karimovich.